Билим алсаң, урмат сый алып келет, билим сага акыл ой, кубат берет. Билим, өнөр өмүргө суудай керек, билимдүү тилегине дайым жетет. Билимине мактанган билимсиздир, билгеним аз дегендер көпкө кетет. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жаратканга мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Пайгамбарыбыз өз хадисинде мындай дейт: Талабул илми фаридатун аля кулли муслимин. Илим талап кылуу ар бир момун мусулманга милдет. Мына ошондуктан мен да илим талап кылып, Кыргызстан Ислам университетинде илим алып, учурда төртүнчү курсту аяктап турам. 4 жыл аралыгында топтогон тажрыйбамдын негизинде илим билим алып жаткан студенттерге үч кеңешимди айткым келип турат. Биринчиси, убактыңызды туура пайдаланыңыз. Сен убакытты кеспесең, убакыт сени кесип коет. Студенттик күндөр көп сезилгени менен бат эле өтүп кетет. Экинчиси, алган илимиңизди туура пайдаланыңыз. Көптөгөн адамдар кайсы бир окууну окуйт да, бирок өз кесиптиги менен иштебейт. Ошол себептен өзүңүз кызыккан кесиптикке окуңуз. Үчүнчүсү, туура чөйрө. Бул эң зарыл. Убактыңызды канча туура пайдаланбаңыз, кесибиңизди канчалык деңгээлде туура үйрөнбөңүз, адам туура чөйрө тандабаса, анда ийгиликке жете албайт. Даанышмандардын сөзү бар го: «Сен мага досуңду көрсөт, мен сага ким экениңди айтып берем», — деген. Ошондуктан бул студенттик мөөнөттөрдү текке кетирип албай, туура пайдаланып калыңыздар. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.